Алиса, город Москва. 360 километр. Азыр эми түнкү 1, кайра Москвага 4 саат 19 мүнөт көрсөтүп атат. Ой, домой коюлбайт экен, достор. Карагыла. 360 километр. Кайсыл жака кетип калды дейсиңер? Орел деген шаарга келдим. Мына, достор, Москва бул жакта. Эми, достор, саат азыр түнкү 1 болду. Ох, мына 10 000ге келдик бул жака. 10 000 сом. 10 000ге 5 саат жүрдүк. 5 саат 360 километр жүрдүм. Эми где-то 320 көрсөтүп атты, 315 көрсөтүп атты мен жолго чыкканда. Мен МКАДдын боюнан алдым да, азыр бул МКАД центр, Москванын центрин көрсөтөм. Мен кичине область жактан алдым бул заказдычы. Негизи Яндекс култап койгон болчу, билесиңер, мени 3 күн мурда бир видео чыгардым эле, Яндекс култап койду мени деп. Ошондон бери иштебей досум менен жүрдүм эле. Жана кечки амал саат 6ларда бир братан чалды, областка заказ түштү эле, ушул заказды сен таштап келбейсиңби, Яндексиң култанып калды деп ооба деп. Макул деп алып алып, эми бекер жаткандан көрө бекер иште деп 10 000ге 315 километр жүрүп койдум. Азыр эми түнкү 1, кайра Москвага 4 саат 19 мүнөт көрсөтүп атат. Эмне дейсиңер? Кетсемби же болбосо ушул жерде күтүп эртең менен заказ алып кетсемби? Азыр эми домойду басып алып кетейин десем, Яндексим жок да, култап койгон Яндекс. Уктайм дагы, эртең менен саар турам да, бет кол жууп. Эми азыр пустой кетпейм да, кара, 360 километрден пустой Москвага кетсем уже мага актабайт да. Достор, жай намаз бар эле, жай намаз ушинтип коюп алдым. Достор, саат уже 2 болуп кетти, машинаны бир жерге койдум. Кыскасы, уктаган аракет кылайлы, эми кичине уйку келбей атат. Жай намаз бар эле, үшүп калбайын деп жай намазды алдыма коюп алдым мынтип. Эми бир одеялбы, бирдеке жабына турган машина салып коюш керек. Ушундай болуп калат да, машинада уктап каласың көп учурда. Эми бул биздин жумушубуз. Давай, достор, жакшы кеч. Ой. Эртең көрүшөбүз. Эртең көрүшөбүз. Достор, кутман таң. Саат 7ден 44 мүнөт өттүр. Конкретно уктаппыз. Биздин Яндекс ачтыбы экен көрөлүчү. Эң жаман кабар ушул да. Жок, достор. Жок. Жок. 3 күн деп турат. Дагы эле. Бизи 3 күн да, 3 күнгө култадыбы? Азыр ачыш керек да, негизичи. Дагы билбейм, ачабы, бүгүн ачпайбы. Кудайым билет. Домойду коелучу үйгө каратып эми. Домой. Ой, 4 саат 32 мүнөт, 370 километр. Прошел ошибка дейт, вы далеко указанное место, выбирайте точку. Ой, домой коюлбайт экен, достор. Достор, болушунча домойду койгон аракет кылдым, бирок уже 370, 360 километр көрсөтүп атат үйгө дейин. Домой коюлбайт экен. Азыр по деламды койдум. По делам менен Тулага барабыз. Тулага дейин 2 саат 10 мүнөт экен. Андан дальше анан үйгө домойду басам. Может, Туладан жакшы заказ берип калар, 5-6 миң, 10 миңге дейинчи. Көрөбүз азыр. Междугород жагып койдум. Кичине арзаныраак болот, бирок заказ берсе керек. Достор, саат 10 болду. Где-то бир 170 километрдей жүрүп койдук. Уже Тула деген областка келип калдык. Бир дагы заказ берген жок. Эмне кылабыз, план ишке ашпады. Че-то бүгүн ушу менен уктайт окшойбуз үйгө жетип. Азыр ошо Тула деген бир эле үмүтүм, азыр ошо Тула деген областка барып туруп, ошол жерден центрге, Москванын центр жагына заказ берип кармашым керек да. 1-2 саат күтүпчү, может, ошондой хам заказ бербесе, уже болду. Үмүттү үз, бала, пустой айдайм. Вот машина, достор. Анан моундай кооз жер экен, карагыла. Биз өзү, кыргыздар, ушундай тынч жерлерде жашап көнгөнбүз да. Карагыла, ушундай тынч болсо, үйүң болсо, тамагың болсо, катының болсо. Негизи бойдокмун да, катын, катын деп эсилдей берем. Тамаша баары, достор, тамаша. Мындай кара тупурак экен да негизи, карагыла, капкара. Каттык деле болот экен мына шоколад. Кара тупурак. Негизи Жалал Абадтан болом мен, бизде мындай тупурак жок го. Ошол, достор, короче, жолго чыктым, пустой эле айдадым. Үйүмө дейин 2-3 саат көрсөтүп атат, пробка экен Москва кичине. Основной азыр үйүмө барбайм, досумдун алдына өтөм, ал жерден бекер тамак жейм, анан дальше үйгө кетем. Үйгө барып, жуунуп таранып, кечки маал ночко чыгам.